Бир таанышым бар эле. Бир тууган иним бар. Ажырашканына бир канча күн болуп калды. Тааныш кыздардан болсо табыштырып койбойлубу деген сунушун айтты. Мен мындай иш менен алектенбеймин, анткени өтө жоопкерчиликтүү иш деп жооп бердим. Ошентип, бир күнү турмуштан ажырашкан келин бар экенин угуп калып, тааныштыруу сунушун айттым. Анан экөөбү бир күнү жолугуп таанышты. Жолугушууда бала турмушу болбой калганын жана кайра үйлөнүү керек экенин айтат. Ошондо кыз аялы менен эмне себептен ажырашып кеткенин сураганда, бала: «Мен электрик болуп иштейт элем, аялым "Айлыгың аз, акчаны аз табасың" деп кетип калды», – дегенде, кыз уун чукпай жертиктеп отуруп калат. Бала: «Эмне болду, сени капа кыла турган сөз айттымбы?» – дегенде: «Жок, мен дагы биринчи күйөөмдү акчаны аз табасың деп кетип калгам», – дейт. Демек, бул дүйнөдө баарын акча менен эле эсептегенге болбойт экенин ушундан түшүнсөк болот.